Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Ассалому алейкум, жамаат! Ушул уйлар сатылат. Бирөөсү төртөө тууган, бирөөсү үчтүү тууган, экөөнүн тең төрт буктур, эркек. 8 литр сүтү бар деп ээси айтып атат. Жакын 70 000 сомдон. Адреси Жалал Абадта. Описанияга номерин коем, чалып байланышсаңыздар болот. 8 литрден сүтү бар. Бири үчтүү тууган, бири төртөө тууган малдар. Жамаат, ушул уйлар сатылат. Сорпогу кичинерээги, бири тууган, 70 000 сом кийими бар деп ээси айтып атат. Торпогу чоңураагы 80 000, экөөнүн тең торпоктор эркек. 10 литр ачык сүтү бар деп ээси айтып турат. Адреси Өзгөн району, Шер Ала айылы. Чалып байланышсаңыздар болот. Уйлар өздөрү көрүп тургандай аябай сонун уйлар, сүттүү, торпоктору дагы көрүп тургандай чоң экен. Сүттүү уйлардын торпоктору жакшы болот, аны баарыбыз билебиз. Видеону аягына чейин көрүңүздөр дагы, өзүңүздөрдүн оюңузду комментарийга жазып, описаниядан номерин алып чалсаңыздар болот.